Орозо – бактылуу көз ирмемдердин айы. Ошол эле кезде кызыктуу элестери да бар. Кээде адашып бир нерсени жеп же ичип аласыз. Билбей жеп алсаңыз, эчтеке эмес. Эң көп келген куттуктоо – «Орозо маарек болсун» деген куттуктоо. Бирок бир эле сүрөт кайра кайра келе берет. Эң көп тиктелген нерсе – бул саат. Ал эми эң көп күтүлгөн маал – ооз ачар маалы. Сабыр кылыңыз, сары алтынга жетүү оңой эмес. Ооз ачар маалында сизден өткөн бактылуу киши жок. Бирок 5 мүнөт эч эле өтпөй коет. Эң коркунучтуусу – саарлыкта уктап калуу. Кудай сактасын, уктап калбаңыз. Эң көп чакырылган жер – ооз ачар мааракелери. Көптөн бери көрбөй жүргөн жакындарыңыз менен учурашасыз. Бактылуу көз ирмемдердин айы менен куттуктап, Код курулуш компаниясы.